Өлтүрөлү деп неткен жок го мындай. Ооба, коркутушкан анда. Коркуткан просто. Көрүнбөдү болду. Так. Ну, кудай сактап эмес. Глубокий эмес. Башын. Чеке. Жок, гематома неме? Гематома бар экен. Пистолет менен урду дейт. Пистолетпи? Укол? Укол? Укол атыштыбы? Турбайбы, сүйлөшүп. Укол аттыбы? Так, от переяславля наоборот. Металли. Шашылыш билдирүү жасайын деп турам. Айланайын калкым, угуп алгыла, көңүлгө түйүп алгыла. Кечээ келген кытайлар өзүнүн зордугун, зомбулугун көрсөтүп жатканды угуп алгыла. Кечээ эле биз президентке катышып караттык элек. Айланайын президент, ушу Кытайда иштеп аткан жаштарыңдын сөзүн угуп койчу. Жаштарыңдын сөзүн угуп алчы, жыйынтык чыгарчы. Жаштарыңдын дегенин ордуна президент биздин сөздү укпады. Президенттин ордуна кытайлар укту анын сөзүн. Кытайлар угуп туруп ошо сүйлөймүн деген жаш балдарды, айланайын калкым, укмуштай уруп кече, урганы эчтеке эмес, урганы эчтеке эмес. Тилип, эмне деген сумдук? Тилип карагылачы, кандай тилген, кандай тилген? Колдорунун тилгени бар, колдорунун тилгени бар, баштарынын тилгени, баштарынын тилгени бар. Бул эмне деген сумдук? Бул Кытай бизди басынтып алган деген сумдук. Бул Кытай бизди адам катары санабады деген сумдук. Эмне кылабыз? Айланайын калкым, ойлогула, эстегиле. Мына карагачы мына балдарды. Эмне себептен ушул балдар ушундай болуп, карачы кандай болуп турат? Азыр мына больницада жатат, больницадан тура албай жатат. Эми мен кайрыларым, ар бир кыргызга кайрылам. Сен кыргыз болсоң, сен чын эле кыргыздын каны сенде болсо, таап берчи ушул балдарды. Таап бергилечи, айланайындар, ким болбо ал болсун. Мейли органдарбы, мейли ким болсун. Бирок таап туруп, ушул баланы жасагандай, аларга дагы чийгилечи лезвие менен, башына аткылачы укол менен. Я айланайындар, мен ушул жаным кашайып, улуулугумун менен мен суранып атам, айланайын кыргызым, ойлонгула, ойгонгула, түбүңөргө ойлогула. Бүгүн кечээ келген кытайлар бүгүн бүтүп атса, эртең эмне кылат, бүрсүгүн эмне кылат, андан кийин эмне кылат? Бир эле сөз үчүн ушул баланы ушундай кылды. Бир эле сөз үчүн, зыянды төлөп бергиле деген сөз үчүн. Ал мынакей кайрылбаган жери калган жок. Балким мындан кийин ойлонушаар, балким ушу биздин органдагылар бүгүнбү, азырбы таап берген, таап берсин деп биз маселени катуу коюп атабыз. Таап берет деп ойлойм. Эми ага чейин таап берер, таап бербесе, таап бере турган жигиттер, көрсөтө турган жигиттер таап берсин. Мына ушу. Болду.